Достор, кандайсыздар? Жаңы бир сайтка кирип жатам. Бул сайтка болгону 3 доллар 70 цент салып алдым. Азыр ичине кирип, заданиясын аткарабыз. 1 доллар 48 цент түшөт экен. Ошондо 3 күндө акчаңыз ташы менен акталат экенсиз да бул сайтта, эгерде иштеп турса. Эми ошону акчаны чыгарууга коебуз. Мынакей, бул жерди басабыз акчаны чыгарып атканда. Анан бул жерге пароль түзөбүз. Адрести мынакей Биткет биржасынан алып жатам. Мынакей, жаздым. Канча доллар бар болсо, бул жерге адрести койдум, бул жерге паролду койдум. Эми бул жерди басамын. Акчаны чыгарууга койдук. Эми бул сайтта кандай иштейбиз, ошолорду көрсөтүп берейин. Мынакей, биз алган тарифке биз 3 доллар 70 цент салдык. Бул тариф ошондо 6 ай иштеп берет экен. Андан кийинки тариф 9 доллар турат экен, 3 доллар 60 центтен күнүнө иштейт экенсиздер. Андан кийинки тариф 24 доллар турат экен, күнүнө 9 доллар 60 центтен иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 95 доллар турат экен, күнүнө 38 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 198 доллар турат экен, күнүнө 79 доллар 20 центтен иштейт экенбиз. Ушундай, достор, аябай чоң жанагы тариф, ой, процент менен төлөйт экен. Риск дагы ошончолук чоң. Анан кошумча дагы акча табыш үчүн команда түзүңүздөр. Бул жерден өзүңүздөрдүн ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 16, экинчи линиядан 5, үчүнчү линиядан 4% түшүп турат. Адам чакырып да иштегениңиздер жакшы. Эми бул жерге акча салыш үчүн бул жерди басып, USDT TRC20 түрүндө, USDT BEP20 түрүндө, Трон түрүндө, BNB түрүндө, анан BEP20 USDC түрүндө акча салып алсаңыздар болот. Мен дайыма айтып келгендей, мынакей, ушул USDT BEP20 сетинде салсаңыздар, комиссия аз. Бул жерди басып, бул жер аркылуу группасына кирип маалымат алсаңыздар болот. Бул жер аркылуу админ менен байланышсаңыздар болот, 24 саат бою жооп берет. Ушундай, достор. Эми бул жерден көрсөк болот. Мынакей, 3 доллар 70 цент, 16-сы 05-ай 2025-жылы 7ден эртең мененки саат 29 мүнөт өткөндө Россиянын сааты менен 1 доллар 48 цент чыгарууга койдум. Мына, достор, 1 доллар 48 цент биздин баланска келип түштү. 2025-жылы 05-ай 16-сы 7ден 29 мүнөт өткөндө түштү. Биз бул жакта дагы 7ден 29 мүнөт өткөндө чыгарганбыз. Акча автоматически түшөт экен, акча автоматически түшөт экен. Эми айта кетчү нерсе, достор, мен VIP тарифтерин да сиздерге көрсөтүп чыктым. Баардык тариф деле 3 күндө ашыгы менен актап алат экенсиздер, бирок аябай чоң процент менен төлөйт. Бул хайп проект, риск дагы ошончолук. Рискке даяр болсоңуздар, иштесеңиздер болот. Сайттын ссылкасы описанияда болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.